30 жылда үч жолу бизде революция болду. Үчөө тең шайлоолордон келип чыкпадыбы, билесиздер да аны. Парламенттик же болбосо президенттик шайлоолордон келип чыкты. Ошондуктан мен ушу акыркы бир айдын ичинде, шайлоо өнөктүгү жүрүп баштаганда кайрылуу кылдым. Биринчиси ушу видео кайрылуу кылдым эле, экинчиси ушу социалдык түйүндөрдөгү баракчаман кылдым. Анткени элге биз так жеткизишибиз керек: шайлоо системасы оңолду, бийлик оңолду, эми эл, силер өзүңөр оңолгула деген кайрылуу болду да. Ошентип түшүнсө болот элчи. Анткени мурда, билесиздер, автоматташтырылган эмес шайлоо системасы. Бюллетендерди биз учкундан чыгарып алып туруп, анан КамАЗ, КамАЗ кылып жүктөп алып туруп, анан региондорго жеткирет элек. Анан аяктан барып бөлүштүрүп берип туруп, ушундай участкаларга берип туруп, ашыгы менен бир баягы испортить этилип, баягы бузулуп калган бюллетендер болсо, кайра жаңысын берели деп ашыгы менен чыгарчу. Анан жакшы билесиздер, бирөөнүн добушун экинчиге салып санап койгон учурлар да болчу, ашып калган бюллетендерди да салып жиберген учурлары болгон. Ошондуктан биз шайлоо системасын толугу менен автоматташтырдык, электрондоштурдук. Азыр шайлоо системасында адам фактору жок. Санай турган адам бюллетень да бербейт, адам санабайт дагы. Баардыгын аппарат жасайт, урна жасайт. Анан кечинде жыйынтыгы бир 20 мүнөт, жарым сааттын ичинде жалпы республика боюнча. Карачы, абай, мына Алматинка, могул Чүй, Алматинка ортосунда фонтан. Достор, караңыздарчы, аз убакыттын ичинде бияк эмне болуп кетти? Абай. Бул Кеттиби? Машиналарга алып калган жерден чыгып атабыз. Ё-моё, кудай сактасын, караңызчы. Именно ошол моментте жакшы машина болбоп. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Протездөө, металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек: Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Байланыш номеру: +7 925 103 22 55.